Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн ноокаттабыз, тактап айтканда, Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылында турабыз. Бекзаттын үйүнө келип калдык. Бекзаттан жакшы өспүрүм менен ат сатылат экен, маалыматын жеткирип өтөбүз. Бекзат, ассалому алейкум! Кандай, Бекзат, иштер жакшыбы? Өспүрүмдүн корозу келген окшойт да, жаныбар көкүрөк өзү жайында калды, аркасы. Пайда, айып жок, кудай кааласа, ака. Эми булар тууралуу маалыматты берүүдөн мурда, Бекзат, 2-3 күн мурда келип бир аттарыңды тартып кеттик эле, ошолор тууралуу маалымат берип коелу, а? Мынаны өткөзүп берели, ака. Мынакей, бизден алыстабаңыздар, жеңил жылкы көрүнөт, туугандар. Арка алды бирдей экен, э? Ака, ол Бул түсү кантет, Бекзат, түсү? Ака, бул Россиядан келген боюнча багып көтөрүп мына. А, Россиядан жан келгенби? Ошондо Россиядан келдиби, Бекзат? Ооба. Бул Бул аттар сатылып кетти, ака. аттар баягы лидерди Дерзкий. Дерзкий деген ат чыгардың, а? Ака, экинчи адамга саттым, ака. Каяка кетти ошол? Баткен жака кетти, ака. Баткен жака. Эки ат чыгарабыз бүгүн. Буну менен Бир она Барес деген. мунун жашы канча бул? Кунан, ака. А, кунан, 2 жаш. 2 жаш. Каш кабагы Карабайырдын эле өзү экен, мындай карасаң, а? Россиядан келген, ака. Бирок сайдын мүчөлөрү өтө жыйын, ака. Азыр төрт казыгын тартып албайм, мынан кичине бастырып көрсөтөсүң. Мынакей, көрүңүздөр, Россиядан алып келинген өспүрүм экен, кунан. Кунан издегендерге мындай жакыныраак кармап турчу, туяктарын тартып коелучу. Узартып алайлы дагы. Туяктарына шашпай көрсөтүп берейин. Бою Бою канча чыгат? Буяка күндөн бурсаң, мындай чаткаяктарын тартайлы, мына. Көрүңүздөр өспүрүмдү, байкаңыздар, туугандар. Бою 1.50 экен. Жебичи буюрса териде турат, а, Бекзат? Токтот, токтото бер эми. Эми бул өспүрүм нерсенин ден соолугу, Ака, ондай нерсесине жооп. ден соолугуна жооп. Өткөндө Азоо Ооба, үйрөткөнүбүз жок, ака. Үйрөткөн, үйрөнө элек. Мага жакында эле келди. Өткөндө данчак чыгардык го. Данчак. Пулу жеңил болуптур деп суроолор жаман көп болду, ака. Ошого жакшы өспүрүм келип калды эле, ака. Муну да жеңил коем, кудай кааласа. Башты жакшы кармайт экен, а, башын Өзү тик туруп кармайт экен азыр. Мына моюндары Ама шикарь карчыга жасаган сорула. жери, ака, мына көкүрөктөрдү караң. Чоң аттын көкүрөгүндөй эле бар экен. Буга кличка койдуңбу, койбодуңбу? Койбодум, ака. Коюлбады. Алдын адам өзү коюп алсын, ака. А, ниет кылып алган адам. Наракка бир бастырып кой, анан баасын айт. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр өспүрүмдү, биринчи номердеги. Кайтарып токтотчу эми, үстүндө сурайлычы мына. Так, жаным. Бекзат, баасын айт эми. Баас, ака, жөнү 160 000 кем. 160 000 сом. Биринчи. Пайды келип көрүшсүн, ака. Жактырышсын. Үстүндө сүйлөшөсүң. Сүйлөшөбүз. Мына үстүндө сүйлөшөт экенсиздер. Мына. Баасы 160 000 деп айтылды. Мына мүчөлөрүн көрдүңүздөр. Мына жамбаштарын. Лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды улантабыз. Экинчи номерден бизден алыстабай туруңуздар. Бизден алыстабай туруңуздар, туугандар. Мына экинчи номердеги атты минип чыкты. Жоон жолпусунан келген ат экен, туугандар. Мына өзүңүздөр көрүп, байкап турсаңыздар керек. Мына көкүрөк, дене мүчөлөрүнө, башына көрүңүздөр аттын. Бул ат кандай ат болду? Жоон жолпусунан келген ат кандай ат? Чогуу күбө болобуз, туугандар. Атка лайк болсун, ат баккандар чабандестерге. Муздай этият кыл, музда. Повороттарын көрсөң, ака. Жеңил экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми толук маалыматты жеткирип өтүшкө аракет кылабыз. Бекзат, токтотчу. Кочкор тумшук экен менин байкашыма караганда. Болду, болду. Токтот эми, дене мүчөлөрүн тартайлы. Ойноп калды, ака. Токтотчу, мына бунун тумшугу кочкор тумшук экен, жаныбар, а? Кочкор тумшук, ака. Токтотчу, бул көкүрөктөрүн дагы тартайлы. Охо. Барес деген ат, ака. Мен өтүп кетем го мунун астынан. Туяктарды да көрүп турасыздар. Азыр төрт казыгын тартып алайынчы биринчи ушундай да. Тартып. Токтот эми. Так, так. Эмелери, ишик эмелери жок, а? Жок, ака. Ондай нерселер жок, ака. Только тизгинде бар, ака. Тизгинде. Жеңилдикти көрсөтөм. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Болду, болду, болду. Музда көп эме кылбай эле кой, ат жеңил экен өзү. Так, так, так. Так, так. Токтот эми, мындай дене мүчөлөрүн жакшылап тартайлы эми. Мунун жашы, ака, 4 жашар. 4 жашарбы? Ооба. Жаңы сүйбү? Жаңы. Өспүрүм экен да бул дагы эле. Я бунун улагына 1000, ака. Улагына жооп мунун. Келат вообще жыйын, ака. Чоң жыйындын аты көрүнөт го мындай. Муну кличкасын кандай дедиң? Борец, ака. Борец. Мына качоктугун караң, ака. Так, так, так. Мынакей, чаткаяктарын. Өткөзүп берейин, ака. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына чаткаягындагы эттерин дагы көрүп турасыздар. Болду, болду, көп тайыта бербе, кийин бир чабап көрсөтөсүң да. Жеңил чикийит го бул. Ака, мындай если, ака, мындай жеңил атты көргөн эмесмин, ака. Өзүңүз жакшы билесиз, мен Карабайырдын тезине кызыгам го, ака. Бул ошондо породасы кандай, Бекзат? Точно билбейм, ака. Жеңилдигине караганда, ака, мен эч эме кое албадым, ака. Наракка бурсаң, мындай соруулар бөлүнүп тур, э. Өзүңүздөр байкап турасыздар, туугандар. Муну чабап көрсөтөбүз, Бекзат. Ооба, ака, аягында бир кою. Бою канча, бою? Ака, 1,70. 1,70. 1,70, ака. Буну жалагасы улагын текшерип алганбыз. Улак текшерилген, улагы. Жакшы, ооба. Сынакат экен да, улагы текшерилсе. Ошолор, ака, өз мени бул атты көрүп жатышса, билет, ака. Улагы кандай кымбат акчага бербей коюп, укам, сен алып пайдалан дегенден барып алдым. Өзүм дагы чабап көрдүм атты. Улагы кандай экен, кириштери? Ака, мен мактабайын атты. Мына Кыргызстанда любой алам десе, ака, келип минип көрсүн, аттын үстүндө пул санасын. Улактын үстүндө. Улактын үстүндө, ака. Келгенге берем, ака, атты каалагандай кылып салып көрсүн. Каалагандай текшерип алат. Каалагандай текшерип көрсүн. Мынакей, каалагандай текшерип алсаңыздар болот экен атты, туугандар. Демек, атка улакта акча санаса болот, Бекзат, а? Улактын үстүндө пул санаса боло берет, ака, текшерип алып, ака. Улагыны көрүп алып туруп акча санаса болот. Текшерип көрүш бекерби? Бекер, ака. Аттын жашы дагы айтайлы, 5 жашар болот жазга. Жазга. Азыр азыр жаңасы. Жаңасы. Каймана атын кандай дедиң эле? Борец, ака. Борец. Ооба, ака. Борец экен. Эми, Бекзат, каерде чабап көрсөтөсүң? Мына жер кичине берейин, ака, бир а. муз экен го дегеним да. Ылдыйдан келем, ака. Ылдыйдан келесиңби? Мынакей, жеңилдигин дагы көрөлү сиздер менен чогуу. Андан соң баасына токтолобуз. Борецтин улактын атын канча дейт экен? Чогуу күбө болобуз, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Мына кое берем деди бияктан карап туруп. Мынакей, туугандар, чабып кетти. Мынакей, туугандар, кайтарды. Болду, болду, музда көп тартпайм. Тормоз. Болду, болду, болду. Токтот эми, Бекзат. Токтотчу. Ал жерде эмне, оозу каттык эмеспи? Оозу элпек элеби? Каттыгыраакпы? Ооба, кичине каттыгыраак. Ал музда тормоз бербей атай кеттиңби, ака, эмне кылдың? Наракка кирип кет. Мектер муз экен, ака. Кое бердим эле, ака. Эми Борецтин баасын канча коесуң, Бекзат? Баасын угайлычы. Борецтин баасын жакын коюп алдык, ака. 6500 доллар. 6500 доллар. Бою ба сурадыңыз, бою 1,70. 70. Евро уровень беркиндей метр боло берет, ака. Өлчөө боло берет. Боюн 70кө өлчөп алат. Өлчөө боло берет, ака. Мынакей, туугандар, экранда көрүп турган +996 224 менен 73 69 69 номери менен байланыша бересиздер.